водитель болуп геморрой болгондор бар. Ошолордун баарына эжекебиз буйруса шыпасын берип, жакшы болуп результат алгандар өтө көп болгондуктан атайын ошо эжекебизге келип калдык. Азыр буйруса Рамазан айында атайын мекендештерге ниет кылып 70% арзандатуу менен лечение кылып берем дейт. Андан сырткары бул жерде окуйм деген мекендештерибизге обучение акысыз алар үчүн дейт. Шилкабактын ортосундагы гана иштебеген кан чыгыш керек да. Бул жерде электросит, лейкосит, тромбосит, плазма деген заттар бар да. Булар качан айныганда адамдын уйкусуздугу, баш оорусу, кыжалатчылык, жүрөк сыгылуу жана инсульт, инфаркт бүт нерсенин алдын алат да. Хронический усталость деп коет, олор кетет. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары. Биз Рамазан айында мекендештерге эң сонун бир мүмкүнчүлүктөрдү чагылдырып берген аракет кылтабыз. Эң сонун бир арзандатууларды, акцияларды жана соопчулук иштери буйруса 30 күн бою сиздерге чагылып турабыз. Бүгүн дагы мекендештерге оорулганда шыпа берген эжекебиз, Канайым эжекебиздин биз ушундай чакан ишканасына келип калдык. Бул жерде ошол мекендештерибиз билесиздер, суук жерде иштейт, муун оорулары, бут оорулары, бел оорулары, ошондой эле варикоз болуп иштеген, повар болуп иштеп 12 саат болуп варикоз болгондор бар, водитель болуп геморрой болгондор бар. Ошолордун баарына эжекебиз буйруса шыпасын берип, жакшы болуп результат алгандар өтө көп болгондуктан атайын ошо эжекебизге келип калдык. Азыр буйруса Рамазан айында атайын мекендештерге ниет кылып 70% арзандатуу менен лечение кылып берем дейт. Андан сырткары бул жерде окуйм деген мекендештерибизге обучение акысыз алар үчүн дейт. Ошондой эле 94 мамлекетке ошол сертификаттары жарайт дейт. Толук маалыматты ушул Канайым эжекеден алсак. Саламатсызбы эжеке? Саламатчылык. Ассаламу алейкум. Кутмандуу күнүңүздөр менен биздин мекендештер. Мен сиздерге азыр биздин сонун аппараттар жөнүндө айтып бергим келди. Москвада иштеп жүргөн мекендештердин 90%-не денесине суук өткөн экен. Хронический усталость келгендердин баары эле уйкусу келип, уйкусу канбаган, ошол нерсенин баарын денедеги кереги жок заттын баарын чыгара турган биздин сонун аппараттарыбыз бар да. Кандай аппараттар? Ушудан баштайлы биринчи, же? Ооба, хорошо. Бул аппараттар кайсы ооруларга именно пайда берет? Ооба, карасаңыздар, таш менен экен да, бул таштар менен, бул турмалиновый таштарда именно мына бул белине такалат, кимдин белинде грыжа болсо, остеопороз, остеохондроз боло турган болсо белине коет. Көпчүлүк адамдар эмне жыравик деп коебуз, таксиде отура берип, рулда жүрө берген себептүү иштери чыгып кеткен. Именно муну ичке тагып алып туруп, момдайдан ала турган болчу болсок, вибрация кылып ичке иштейт. Бир эле, эки эле процедурада биз көрүп атабыз, бизге келген пациенттер 1 кило, 2 килодан таштап атышат. Бул именно бел жакка кийилип атат. Ал эми бул болсо үстүнө кийилет. Карасаңар, үстүндө жанакыдай эле турмалиновый таштар бар. Бул жилетка да. Бул жилетка именно остеохондрозго иштеп атат. Хондроз. Ар бир оорунун бардыгы кайсы жерден пайда болот? Именно позвоночник деп коебуз го, кыргызча кандай болуп калат? Позвоночниктерге, именно позвоночниктерге иштейт. Ар бир позвоночникте 2 орган бар. Жүрөк, өпкө, боор, бөйрөк деген сыяктуу. Ошонун бардыгына биздин ушул аппарат иштейт. Эже бул ошол ооруларга канча күн келип лечение алыш керек? Эң сонун суроо. Мен аябай ушул суроону көп адамдардан күтөм. Мен өзүм да ушул обучениянан алардан алдын аябай таң калгам. 12 күн дегенде эмне үчүн деген суроо келген. Эмнеге 5 күн эмес, эмнеге 6 күн эмес? 12 күн деген себеби ар бир адамда 12 орган бар экен да. 12 устукан бар малдач. Ошол себепте ар бир органга воздействие кылсын деп биздин процедура 12 күнгө созулат. Кээ бир адамдар жаштар балким 5-6 жолу келгенден кийин жакшы болуп кетет. Суугу, оорусу көбүрөөк болгондор 12 күнгө чейин келсин. Бул аппаратта, значит, бардык универсал. Универсал, ооба. Универсал аппарат десек болот бул, ооба. Эми кийинки аппаратыбыз менен айталы, бул башка аппарат. Эми бул кийинки аппаратыбыздын аты ТИМ деп аталат. Бул термоинфракрасный массажер. Термоинфракрасный массажер дегенде бул именно фитобочканын кургагы окшойт бул. Ооба, фитобочканын жаңы чыккан фитобочка нового поколения. Мына карап атасыздар, ичи ыппысык, муну көрүп атасызбы? Вибрация болуп атат. Вибрация болуп атат. Вибрациядан сырткары мына мол ар бир эмелерге точкалар бар, көрдүңбү? Ошол жерде вибрация, андан сырткары мына турмалиновый таш, жана мол жерин көрүп атасыңар. Бул ультрафиолетовый луч денеден өтүп атат. Карасаңар, бул эмне деген сөз? Жайында биз көлгө барабыз го, көлгө барып загар алганда 1 жылга менин иммунитетим көтөрүлдү деп. Мына ошол процессти ушул биздин аппарат аткарат.
Буга канча мүнөт жатат эже? Бул эң сонун суроо. Буга 1 сааттан ашык жатат. 1 сааттан ашык жатканда 200 граммдан 800 граммга чейин суу, кадимкидей суу эмес, токсин, шлактар чыгат. Анан бул давлениясы барларга зыян жокпу? Жок. Бул именно биз жаткызардан алдын давлениясын өлчөп, кадимкидей давлениясы бийик болсо өзүнүн чөп дарыларыбыз бар. Ошо чайдан берип туруп, түшүрүп туруп жаткызабыз. Чуучукка чейин өтүп кеткен сууктун баарын чыгарат. Именно мына могу сүрөттө айтып атам го, ар бир позвоночникте органдар. Жатыш керек эже? 1 сааттан ашык дедим го, 1 сааттан. Бир эле лечениясы бир эле күнбү? Жок, мунун да Канча күн лечениясы келет буга? где-то 1 жумага чейин. Адамдардын денесине өткөн суукка жараша болот да. Айрыкча бизге муну аябай жакшы көрүп келип аткандар азыр таксисттер. Ооба, Бири таксисттер келип күндө түштү. 1 сааттан убакыт бөлсөңүздөр, же болсо бир эле таксисттер эмес, ошо Москвада суук жерде иштеген, баягы стройкада иштеген биздин мекендештер бар, сыртта иштеген, двордо иштегендер бар. Деги эле суук жерлерде иштеген мекендештер ден соолук үчүн күнүнө 1 саат аябаңыздар. Ден соолук эң биринчи маанилүү да, сыртта жүргөндөрчү. Альпинисттер келип атат бизге эми, аябай жакшы экен деп. Альпинисттер жана суукта жүрөт экен го. 70% арзандатуу менен. Азына Рамазан айында пайдаланып калыңыздар. Башка айларда балким кымбаттыр. Ушу Рамазан айында пайдаланып калыңыздар. 1 саат убактыңыздарды бөлөсүздөр, ден соолугуңуздарга өтө сонун бир техникалар экен. Ден соолукка дагы өтө сонун экен. Кийинки аппарат боюнча. Кийинки аппарат боюнча карасаңар, илгери биздин ата бабаларыбыздын баардыгы күмүш билерик тагынган, күмүш сөйкө, күмүш чачтык, күмүш илгич тагынган. Жана ошол ата бабаларыбыздан эмне 70 80 90 деген балдар төрөлгөн. Ошондой эле биздин да ушул кол кабыбыз перчатки именно күмүштөн токулган. Карасаңыздар, ушул күмүштөн токулган перчатки менен адам баласына биз массаж жасайбыз. Ушу менен, Ушу менен именно денедеги терс кереги жок нерселердин бүт баарын денеден чыгарып таштайт да. Андан сырткары бул аппаратты биз негизи орустар айтып коет, чудо аппарат депчи, алтын жумуртка тууган аппарат депчи. Карасаңыздар, буга жана ошондой эле момундай насадкасы бар. Бул насадка менен бетке массаж жасалат. Карасаңыздар, бетке. Бырыштарды кетирет, дактарды кетирет, жана ошондой эле момундай курсагы чыккандар ичке жасалат. Остеохондроз болгондор мына хондрозуна жетилет. Белге, момундай колдору семиздеген орустар көп го. Ошолордун баарына ушу менен жасалып, калыбына келтирет. Ошон үчүн биз муну чудо аппарат деп айтабыз. Бул ушу аппаратка кирет, Бул ушул аппаратка кирет. Бунун баардыгы 3 в 1 деп айтылат, 3-ө 1. Жана ошондой эле азыр бул аппарат жаңы чыкты. Бул аппарат жаңы чыгып бизге келгенине 1 эле ай болду. 1 эле ай болду бизге келгенинечи мынакей. 1 эле ай болду, өзү жаңы колдонуп, аябай сонун результаттарга чыгып атабыз. Мынакей көрүң, терагерц бар, ультрафиолеттый луч бар, мына морекил аппарат, могул 3-ө. Ушунун ичинде бул белге тагылат, мына жана көрсөттүк го. Белге тагылат. Бул болсо жилетка болуп үстүнө кийилет. Муну болсо бутуна коюп алып отурат. Именно варикозго миңдин бири. Варикоз аткан ушул аппарат. Варикоз ушул. Анткени биз билебиз, Тибет медицинасында именно таманда бардык точкалар бар. Именно таманда. Ошон үчүн бул таманды койгондо, таман аркылуу биз уже бизде иштеген орус кыздарды көрдүк, кадимкидей варикоздор жок болуп кетти. 5-6 процедура алгандан кийин деп атат. 5-6. Так что мекендештер, бардыгыңыздарды күтөбүз, чакырабыз. Мен буга чейин деле көп рекламаларга чыгып айтып кеткем, канча деген адамдар результат алып, рахматын айтып кетип атышат да. Мен азыр ойлойм, ушу Ороз айында көптөгөн адамдарга себепкер болобуз. Соопчулуктагы бир жагынан. Соопчулук. Анан ушу Учкунбек инимди айтып келсеңер, сөзсүз түрдө сизге 70% биздин каналдан келсеңиздер 70% арзандатуу бар. Группа контакттарын бөлүшүңүздөр, эми обучение боюнча эже токтолсок, мына сертификаттарды берген тизип коюсуз. Мынакей сертификаттарды көрүңүздөр. Мынакей эжекебиздин сертификаттары, баягы окуйм деп, ушул эжедей лечение алып мен дагы иштейм деген ниет кылып жакшы биздин эжекелерибиз, карындаштар, эже карындаштар бар. Анан бул жерде дагы баса белгилеп кетели. Мырзаларга мырзалар, айымдарга айымдар жасайт экен. Ооба. Ошондо бир айта кетели. Бул жерде эжекебизден окуп, үйрөнгөн бу жерде агаларыбыз дагы бар экен. Ошолор өзүнчө мырзаларга өзүнчө бөлөк кызмат көрсөтөт экен. Эжекебиз аялдарга, эже карындаштарга өзүнчө кызмат көрсөтөт экен. Ошончо келе бересиздер. Мүмкүн болушунча алдын ала жазылып келиш керек, Ооба, жазылып келип. Обучениеңиз буякта болот деп калдыңыз. Мына сертификаттарды көрсөтүп коеюн сиздерге. Ушундай сертификаттарды сиздерге берет. Бул 94 мамлекетке өтөт экен. 94 мамлекетке барып иштесеңиздер дагы болот экен эжеден. Эжемди Алла ыраазы үчүн 70% арзандатуу кылды. Ошондой эле окууларды бекер кылыптыр. Азыр кайсыл жерде окутат, силерге дагы көрсөтүп коеюн, жүрүңүздөр. Биздин обучение мына ушул жерде өткөрүлөт. Биздин обучение
сиздер бияка келип үйрөнөм, мага кызык, мен адамдарга ден соолук тартуулайм дей турган болчу болсоңуздар, именно Рамазан айынын урматына жана Учкунбектин атынан келе турган болчу болсоңор, обучение бекер. Бекер. Жана ошондой эле бул жерден обучение массажды кандай жасайт экенсиңер үйрөнөсүңөр, андан сырткары сен айтып аткан жана 93 мамлекетке жарайт деген сертификатты да беребиз. Мекендештер мына окунуш жерде бардыгын көрсөтүп, үйрөтүп, анан бу жерде практика да болот. Өзүңүздөр ошол биздин мекендештерди кандай лечение кылып атат, кандай иш кетип атат өзүңөр менен көрүп, анан колуңар менен да жасап көрүп, эжеден кыйла мындай тажрыйба опыт аласыздар. Бул жерде мына мырзалар дагы жасайт, жана айымдар дагы жасайт. Мүмкүн болушунча алдын ала жазылып келсеңиздер, сиздердин убактыңыздарга дагы жакшы болот, эжекебиздин убактыбызда дагы жакшы болот да. Мескода билесиздер, убакыт өтө тете. Мүмкүн болушунча жазылып келиңиздер. Келип өчүрүп күткөндөн көрөк, бир убакытты эже менен келиштирип жазылып койсоңор, өтө сонун. Ошо вовремя келесиздер, лечение аласыздар. Москва жергесинде дегиле сырт жакта жүргөндө ден соолук эң биринчи очередте турат. Ден соолук болсо анан акчалар табылат дегичи мекендештер. 70% арзандатып туруп, эжекебизден Алла ыраазы болсун, жакшы комментарийлер жаза кетиңиздер. Мындай мүмкүнчүлүктөр өтө сонун, жана окуу дагы бекер сертификаттарды берет. Башка мамлекетке барып иштесеңиздер дагы болот. Бул өнө үйрөнгөн өлбөйт дейт эжеке. Өнө үйрөнүп алган болсоңуз өмүр бою сиздер кыйналбайсыздар. Сиздерге сонун мүмкүнчүлүк экен. Группа контактына бөлүшүңүздөр, лайктан басыңыздар. Бир нерсе кошуп кетейинчи ушул жерде мүмкүн болсо. Бизде массаждан сырткары арабызда дагы аябай таланттуу балдар бар. Ибрагим деген бала мына азыр массаж жасап атат го. Ошол бала именно хиджама боюнча профессионал. Хиджамада жасайт. Анткени хиджама бул пайгамбарыбыздын сүннөтү. Кимде ким пайгамбарыбыздын бир сүннөтүн тирилсе, ага эмне деди? 100 шахидтин соого жазылат дейт. Кимде ким хиджама кылдыртам жана чертме кылдыртам дей турган болчу болсаңыздар, менин контактыма чыга бериңиздер, келип Ибрагимден жасатып кетсеңиз болот. Ибрагим, 1 мүнөткө бери карай аласыңбы? 1 эле мүнөткө. Мына ошол мырзаларга укмуш хиджама жасап, жана мырзалар тейлеген мына Ибрагим мырзадан дагы бир интервью алып коелу. Азыр мынакта агабызга эме кылтат, Как раз хиджама жасайт мына. Хиджама боюнча профессионал бала. Аябай. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Ибрагим. Жакшысыңарбы? Эжекеден үйрөндүң. Иншалла, массаж болушан үйрөнгөндүк, массаж болушан иштеп атабыз. Бул жерде хижама кылабыз. Хижаманын мастери, ошто окуп, сертификаттарды алып, Кыргызстанда дагы иштеп келдик. Кыйла, Кудайга шүгүр, хижама кылгандар, чертме кылгандар ыраазычылыгын айтып, ыраазычылыктар, рахматын айтып кетти, Аллага шүгүр. Ошол өзү хижама деселе баягы кандан көп коркот, жана оор болобу, кандай болот дейт. Бул жерде хижаманын ар бир точкасы бар, кесиле турган жери бар, кандай кесилиш керек. Өзү кан, иштебеген кан чыгыш керек да, грязный кровь деп коет. Тери менен чылкабактын ортосундагы гана иштебеген кан чыгыш керек да. Бул жерде электросит, лейкосит, тромбосит, плазма деген заттар бар да. Булар качан айныганда адамдын уйкусуздугу, баш оорусу, кыжалатчылык, жүрөк сыгылуу жана инсульт, инфаркт бүт нерсенин алдын алат да. Хронический усталость деп коет, олор кетет. Ошол сиздерге дагы рахмат, иштериңиздерге ийгилик болсун. Мекендештер барыңыздар күтөбүз. Мырзаларга мырзалар, айымдарга айымдар тейлейт. Өтө сонун бир мүмкүнчүлүк түзүп бериптир эжекебизден жана командасынан, Алла ыраазы болгон болсун. Буюрса, ушул жерден лечение алгандар, жакшы болгондор болсо комментарий жаза кетиңиз. Мен эми адрес айтып коеюн. Метро Алексеевский могу жер. Бир эле выход чыккандан кийин эле могу ветвом деп жазып турат. Кешилер бар. Биз арка өзгөтөбүз туугандар могу жерден. Оң жак менен чыгабыз туугандар. Чыкканда Сбербанк шоколадница көрүнүп турат туугандар. Оңго кайрылып до конца где-то бир 300 метрдей басабыз. Могу дом эмес, аркы домдон солго кайрылабыз. Туугандар, ушул пешеходдон өткөндөн кийин могу домдун аркы өзүнөн сразу солго кайрылабыз. Туугандар, ушул жолго келгенде солго кайрылабыз. Биздин массаж ушул домдо жайгашкан. Мына туугандар келгенде центр хирургия глаза деп турат, Шаулин деп турат могу жерде. Биз могу жерде кешке кирип барабыз. Машина менен келчүлөргө парковкалар бесплатный кенен. Мына ушул жерлерге кенен машинаңызды койсоңуздар болот.
проспект Мира 101 строение 2. Азыр негизи заранее чалып келсеңиздер жакшы да, могу жерден через охрана өтөбүз, чтобы алар проф заказ кылып даяр кылып коюшат. Келгенде охранникке айтабыз, 216. Здрасте. Оң жакта лифт бар. Экинчи этажга чыгабыз, туугандар. Лифттен чыкканда солго кайрылабыз. Солдон дагы бир солго кайрылабыз. Мына эжелерибиз ушул жерде иштей башташкан. 216 кабинага кирип келебиз.